Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары, менин подписчиктерим. Бүгүнкү күнгө 21 декабрь 2022 жылдагы түштөгү валюталар менен сиздерди тааныштырабыз. Түшкү тамагыңыздар таттуу болсун демекчимин. Кай жерде болсо да лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Рубль бүгүн түшүп кетти, урматтуу туугандар, сабыр кылабыз. Ноокат шаарында валюталар, курстар түшүп кетиптир, сабыр кылабыз. Ал ошол жерден маалымат алып беребиз. Бизден алыспай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, негатив жазбаңыздар, урматтуу туугандар. Түшкү тамагыңыздар таттуу болсун демекчибиз. Бизден алыспай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Урматтуу туугандар, биз биринчи эле Финка банкка келип, Финка банкта 85 сом 73 тиын доллар, 91 сом 73 тиын евро, 1 сом 12 тиын рубль экен, урматтуу туугандар, рубль түшүп кетиптир. Сабыр кылабыз эми, башка банктарга барабыз, башка банктарда кандай экенин ошол жерден көрүшөбүз. Урматтуу туугандар, биз азыр Эко Ислам банкка келип, Эко Ислам банкта 85 сом 50 тиын доллар, 91 сом евро, а бул жерде 1000 рубльдин 1210 сом пул болот экен, урматтуу туугандар. Бул жерде сал рубль 10 тыйынга кымбатыраак экен. 1 сом 21 тыйын экен, мындайча айтканда. Урматтуу туугандар, биз азыр Бай банкка келип, Бай банкта 85 сом 73 тиын доллар, 91 сом 60 тиын евро, а 1 сом 21 тыйын экен бул жерде дагы рубль, урматтуу туугандар. Сал кымбатыраак экен бул жерде дагычы. Урматтуу туугандар, биз азыр Капитал банкка келип, Капитал банкта 85 сом 73 доллар, 91 сом евро, 1 сом 21 тыйын экен, урматтуу туугандар. Бул жерде деле рубль сал кымбатыраак экен, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, Кыргызстан банкка келип, Кыргызстан банкта 85 сом 70 тиын доллар, 91 сом евро, 1 сом 21 тыйын рубль экен, урматтуу туугандар. Бул жерде деле рубль ошондой эле экен. Урматтуу туугандар, биз Бакай банкка келип, Бакай банкта карап коюңуздар. Бул жерде да рубль сал кымбатыраак экен, урматтуу туугандар. Көрүп коюңуздар өзүңүздөр. Урматтуу туугандар, ушу менен Ноокат Кабар 24 каналы сиздер менен коштошот. Дайыма тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Бизден алыспай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Бүгүнкү ушу менен аяктады. Сак саламатта болуңуздар. Көрүшкөнчө тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху демекчимин.